Ош облусунда Кыргыз Республикасынын президентинин кубогуна арналган жана өлкө эгемендүүлүгүнүн 32 жылдыгына арналган улуттук оюндарга старт берилди. Бүгүн Көкбөрү мелдеши өтүп жатат. Бул жерде азыр 2-чи лига менен жогорку лиганын балдары беттешүүдө. Жаңаланган Төлөйкөн ат майданы бүгүн Көкбөрү күйөрмандарынын сүрөөнүнө бөлөндү. Командалардын өзара беттеши кызуу башталды. Кады, басты. Өнөрдү, оодарды, оңго. Салтка айланып калган өлкө биринчилигинде бул жылы дагы 3 лига ойноп жатат. Бирок командалардын саны аз. Ошондуктан оюндар белгиленген мөөнөттөн кечигип башталган. Мелдешке алыскы облустардагы командалар дагы келишкен. Айрым командалар бул ат майданда биринчи жолу улак тартып жатышат. Баарынын көксөгөнү президенттик кубок. Ош шаарына Кудай болсо бул оюн жакшы эле өтүп атат. Жакшы деңгээлде өтүп атат, бирок Ош көлдөгү чемпионатка карата командалар сал азыраак болуп калды берде. Ошо командалардын баары келгенде өтө кызык оюн болот эле, көбүрөөк команда болуп. Алмаша турган аттар жок, трансфер ачылган жок, ошондон кийин кичине өзүнүн аттар менен келдик. Ошо жерде оюндар 3-4 ат жаңыртып эле. Калгандар жакшы экен, буюрса. Колдон келишинче аракет кылабыз. Ипподром жакшы экен, буюрса. Жакшы салыптыр. Жакшы оңдолуп туруп поля. Жакшы экен полялар. Машыгы деле кылган жокпуз, аттарыбыз тиги оюн чукул болуп калганына карата аттарыбыз деле аттарыбыз трамвалар калды. Бияктан анча-мынча аттарыбыз жетпей калып, бияктан келип аталдык. Эки атты бияктан алмаштырып, ошо трамвалар калды. Бирок калганы шүгүр, аттар. Утулабыз деп эч ким келбейт да, баягы эле утабыз деп келет да. Буюрса, көргөзөбүз оюн, утабыз. Колдон келишинче аракет кылабыз. Алдыда Көкбөрүдөн сырткары дагы улуттук оюндар өтөт. Анын ичинде салбуурун, ат чабыш, күрөштүн бир нече түрү жана таяк тартыш бар. Бул мелдештерге жалпысынан 1000ден ашуун спортчу катышары жана чет өлкөдөн дагы спорт чеберлери келери күтүлүүдө. Биринчи келген ат ээсине атка күлүккө Ош шаарынан бир бөлмөлүү батир даярдалып турат. Ал эми калган орундарга дагы байгелери 1,500,000, 200,000-300,000 болуп кетип отурат. Ал эми Көкбөрүнүн башкы байгеси бул 1,000,000. Жогорку лигабызга биздин оюндарга, ал эми калган лигаларга дагы дирекция тарабынан жана демирчилер тарабынан, федерация тарабынан байгелер бөлүштүрүлүп берилген. Белгилей кетсек, улуттук оюндардын финалдык бөлүктөрү 31 августта өтөт. Жалпысынан бул мелдештерге 15 миллион сомго жакын акча байге катары коюлган. Сыймык Марат уулу, Арген Садиев, ЛТР, Ош облусу.